Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын айрым мыйзама актыларына жер участоктарын которуу жөнүндө сугат айдоо жерлерин жарактуу жерлердин башка категорияларына жана түрлөрүнө которууга мораторий киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамына кол койду. Аталган мыйзам Жогорку Кеңеш тарабынан 2024 жылдын 2 октябрында кабыл алынган. Анда дене тарбия, ден соолукту чыңдоо комплекстерин куруу максатында жер участоктарын которуу жөнүндө сугат айдоо жерлерин жарактуу жерлердин башка категорияларына жана түрлөрүнө которууга мораторий киргизүү жөнүндө мыйзамдарын өркүндөтүүгө багытталган өзгөртүүлөр каралган.